15 жаштамын. Төрөлгөндөн бери ооруп келем. Азыр мага болсо операция керек болуп жатат. Турцияда ал операция болсо $30,000 турат экен. Анан сизге кайрылып жатканбыз, жардам берип коюңуз деп. Assalamu alaikum Agrovet Азия көрүүчүлөрү. Бүгүн биз адаттан тышкары бир өзгөчө тагдыр менен таанышабыз. Бүгүнкү видеоролик бизге жашообузга дем күч бере турган, ошондой эле жүрөгүбүздү өйкөй турган, жаңы чечимдерди чыгарганга себеп боло турган видеоролик болот деген ишеничтебиз. Бүгүнкү чыгарылышыбыздын каарманы Сезим аттуу карындашыбыз болмокчу. Анда эмесе чогуу бирге көрүп чыгалы. Саламатсыздарбы? Кандай турасыздар? Жакшы. Биз келип калдык. Сезим тууралуу угуп, ал-акыбалын сурап, ден соолугу жөнүндө билип, Сезим менен жакындан таанышып кетели деп келип калдык. Сезим 2007-жылы 10-майда Токмок шаарында городской роддомдон төрөлгөн. Ошо жактан биринчи порог сердца деген да. Порог сердца, анан выпирание груди, грудной клетка деформация деп, ошо лопаткасын бою өспөй калган да. Бирге чыкканда уже деформациянын эмесинен бир буту кыска сыяктуу болуп, кыйшыйып басчы да, балачы. Анан азыр данный момент ошол операцияны 15 жашта кылса болот деген, Турциядан кылса болот экен, бизде андай оборудование жок экен. Ал операциянын баасы $30,000 экен. Колубуздан келишинче аракет кылып атабыз, бирок ал сумманы баары бир өзүбүз жаңыз чогулта албайбыз. Ошон үчүн кыргыз элинен жардам сурайбыз. Сезим ошондой эле ошо больницадан 6 ай сайын лечение алып турат, Ак Судан, Воронцовкадан. Анан ошо жактан айтылган боюнча плаванияга, танцыга барчы, танцыдан успеваемосттары жакшы болчу. Көп конкурстарга катышкан, Токмоктун Бишкекке чейин барышып. Саламатсыздарбы? Менин атым Сезим. 15 жаштамын, 9-класста окуймун. Мен 5 жаштан бери биге барып, 2021-жылы бийди бүтүрүп, диплом алгам. Токмок шаарында площадьта ар кайсы дайым майрамдарда выступать этип, эл үчүн выступать этчик. ДКда концерт койчук. Жылдыздуу асман, это республиканский конкурс. Ошактан биринчи место алганбыз. Бул болсо Аладдин деген бийден, бул болсо это китайский народный танец. Ден соолугуң кандай? Баягы бийдин бийлеп атканда тоскоол болуп, кыйналып эметпейсиңби? Оң колум до конца көтөрүлбөйт. Ошол мешать этчи. Кээ бийлерде башка движенияларды аткара албай калчумун. Буюрса операция жакшы болуп, ишке ашып кетсе, дагы чоң максаттарың бар болсо керек бий жаатында. Кандай максаттарың бар келечекке? Эми биринчи максат ал болуп, думаю, бала бакчада иштейм деп ойлойм. Ооба. Жакшы. Биздин көрүүчүлөр колдон келген жардамдарын берип, ушу Сезим карындашыбызга кайдыгер карабай, кандай мүмкүнчүлүгүбүз болсо, жардамыбызды бергенге аракет кылалы. Биздин Agrovet Азия компаниябыздын атынан дагы кичине салым кошолу деп. Чоң рахмат. Алып коюңуздар. Рахмат. Анан биздин көрүүчүлөр дагы, биздин кардарлар дагы сиздерге буюрса жардамын берет деген ишеничтебиз. Буюрса дагы ошондо азыр канча сумма чогултуш керек болот операцияга? Чогулган сумма 8 күнүн ичинде 400,000 чогулду. Биринчи отчет беришти. Электронный кошелек, анан ошо волонтерлордун жардамы менен. Кудайым буйруса бат эле чогулуп калса дейбиз да. Буйруса ден соолуктуу болуп келсе эле бизге самый главный ошол. Калган баары юрунда. Токмок жамааттын волонтеруна чоң рахмат сизге. Ушу күн суук болуп жатса дагы силер күнүгө чыгып жолдо тургандарыңарга чоң рахмат. А также башка адамдарга, анонимно жардам берип аткандарга да чоң рахмат.